Манастан үзүндү. Бул Манас өлүп, канике энеси Семетейге атасынын кандай өлгөнүн айтып берип жаткан кези. Кече каралуу жеңең Каникей түндө уктап түш көрдү, түшүндө мүшкүл иш көрдү. Каптал жагын караса, кайрылган мүйүз чоң кочкор, кабылан көк жал Манасты качыра барып, бир сүзүп, көмөлөтүң салыптыр. Бу кочкордун урмакан жерден өч кызыл таштың алыптыр. Абай келген кочкордун төбөсүн бөлө чабыптыр. Кайран энең Каникей чыңырып ыйлап, чыркырап, боздоп ыйлап, буркурап, сызмак болдуң сызыкты кабылан көк жал Манастын аманат калган чунаканга кылайын, кулунум. Сенин атаң хан Манас каңкайга кирип кайрылганга таралаш жүрчү бериндин далайынан айрылган. Сакалдарың кургуча, калчаларың козгурча, алтыданын көкчөсү, казактардын көкчөсү. Пара болчуң атаңа, ошол жет хан өлгөн, эки жерин жайлаган, эгиз канат байлаган, бутагын көрдү көмүлгөн кара калмак калычасы. Кан кокурдан башкасың ошол күнкү урушта ак эттен баатырлардын да бар өлгөн. Ошол күнкү урушта кудай бет салбай кал. Сенин атаң хан Манас башын сууга малганда, колун сууга салганда, араңгутаң артыңдагы ажыбай сакчы болуп турганда, уйкуга көзү кетиптир. Бая кечилдин каны коңурбай кыйкып атыр, эр калчаң атаңдын аңдып жетиптир. Кыра калдың сүрөөгө, кудай бетиң салбай кал. Коңурбай атаңды гана сайып кетиптир. Артаңдаган ажубай Коңурбайгаң жете албай, атаңды таштап кете албай, бирин бирин кыйратып, буруп бурап алыптыр. Кыйгак бурчуң тарс этип атаңдын жонунда сынып калыптыр. Ошол күнкү урушта катын болбой эр болсом, кароочусуң атаңдын ажыбайт мен эмес, мен болсом сызбайт белем сызыкты. Кебелбес каным богинет кечилдин каны Коңурбай, ошондо көргөзбөйт белем ауздуктуң. Атаң тарс тарс жөтөлүп, жазыктан башын көтөрүп, өйдө туруп төө десе, бүткөн бойдон ал кетип, мурдосунан кан кетип кокуяйып деп айткан. Эр өлгөндө катынга төркүнү жакын деп айткан. Менин көзүм өткөндө буталассаң эл болбойт, буталассаң жер болбойт. Агайының алтарам, эгерим сени жөн койбой, чийме кочкор эки арам, Абдылда көрбөй төрт арам, Абыке көбөш алты арам. Булардын бузугу жүрөт сөзүндө, бузугу жүрөт көзүндө. Чындыкты чындап салбасын, артымдан калган туягым кайран балам Семетей курмандык күнгө чалбасын. Канатан кылган убадан кайсы бирин айтайын сен экиге келгенче? Энекең ушинтип канат тарткан убараң.